Фамилиям, атым Сарымсаков Сейитбек. Элдин талабына, суроо талабына ылайык ушу Россиядан ушу сүт багытында, эт багытындагы ушу порода, черный пестрый деген порода алып келдик. Мунун уйларын алып келип саттык эле. Анан ушу жаш кунажындарын дагы алып келиңиз дешти. Анан ошого алып келдим буларды. Жаңы ачмасында ушу 25тен 27ге чейин сүт берет. Берки чоң уйлар алып келип саттык. Ошо 30дан жогору сүт берип атты. Азыр элдер ыраазычылыгын билдирип атышат. Ушул 30 баш бар азыр. Бааларын айтсаңыз, бул жерде эми көлөмүнө карата бааланса керек. Ооба, көлөмүнө карата 50 000, 35 000ден 50 000ге чейин. Ошо келсе, баалашып беребиз. Булар дагы 1,5 жылда кийин туйт да, кудай кааласа. Негизинен практика кандай азыр? Ушу Кыргызстанда ушул породадагы көбөйгөнү кандай? Биздин шартка, биздин аба ырайыга туура келет экенби? Биздин аба ырайына туура келет экен. Себеби дегенде, булар жаштар чоң малдарга караганда тезирээк көнүп кетет экен да шартка. Ошого элдер суроо талабы ошондой болду да, бизге кунажын мүмкүн болсо жашынан чоңойтуп алалы дешти да. Кыргыз уйларынан дагы өзгөчөлүктөрүн айтсаңыз. Өзгөчөлүктөрү булардын эми биздин уйлар 10 литр берсе, булар өзүнүн питанияларын берсе, ушу 25 литр жаңы ачмасында берет экен да. Бул жерден биз испытаниядан өткөзгөн фермерлер бар экен да. Ошого ушул породаны тандап алып келдик. Бул жерде жалаң ургачылар бар. Анан бооз кунажындары бар. Ушулардын бооз кунажындары бар. Желин салып койгон. Жакында туйт. Булар эмне, ошону кичинекей болуп эле туй береби? Жок, булар чоңоет. Азыр көргөзөм сизге мунун чоңдорунчу. Дарегибиз Бишкектин четинде, Манас аэропорт жакта турабыз. Түшүнүктүү. Номериңизди айтып кое бериңиз. Номерибиз 0778 75 20 20. Бүгүн иш жок. Мынаны киргиз. Мынаны чогуу тарталы. Жата берсин. Азыркы көргөзгөн жаш кунажындардын азыр чоңдорун көрөсүздөр. Ушул жерде 10 чакты кунажын бар. 2,5 жашар бооз желин салып койгон. Сүт багытындагы жаңачма. Жанагы кунажындар ушундай болуп чоңоет. Булар эки тиш эми болду. Жашы 2,5 жаш кунажындар. Жакшы, анан канча эме салмагы бар, канча бийиктиги канчага чейин чоңоет? Бийиктиги алды чоңойгондору ушу 1,60ка чейин чоңоет дешет, бирок биздики азыр 1,50дү, 1,50 бар алды. Ушул кунажында азыр 1,50 бар. Жылдырбай багыш керекпи же буну талаага чыгарып деле бакса болот? Жылдырбай бакса деле болот, талаага жайып деле бакса болот. Бирок жем чөбүн үзбөйсүз да, жемин. Ушуларды желини жакында туй тургандарды ушу 110 000ден деп атабыз. Баарынын эле баасы бир, э? Кичине мындай оош кыйыштары бар. Элдер ушу бул жерде сүт керек, сүттөн пайда табышат экен. Ошого сүткө суроо талап болгондуктан ушул породаны алып келдик. Россиядан, Алтайдан келди. Буга чейинкилердей эле сүт берет, э, канча? Буга чейин дагы саттык, уйларын алып келдик, бооз уйларын алып келдик, ошолорду саттык. Олар дагы ыраазычылыгын билдирип атат, сүтү жакшы экен дешип. Биздин шартка көнүп кете алат, э? Биздин шартка көнүп кете алат булар толук. Адресибиз Манас айылы. Телефон номерим 778 75 20 20.